Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Мен Ташмамбет Токтоналиев атындагы номер 45 кесиптик лицейинин компьютерлерди жана кеңсе жабдууларын оңдоо жана тейлөө устаты тайпасынын өндүрүштүк окутуунун устаты Бекчора кызы Жумагүл. Өндүрүштүк видео сабакка кош келиңиздер. Бардыгыңыздарды экрандын алдына жакыныраак келип, сабакка активдүү жана көңүлдүү отурууга чакырмакчымын. Эгерде сиз азыр уктап калсаңыз, албетте түшүңүздү кыялданасыз. Эгер сиз азыр окусаңыз, кыялыңызды ишке ашырасыз. Сабакка киришерде мурда коомубуздагы болуп жаткан жаңы технологияларга байкоо жүргүзсөк. Заманбап адамзат азыр технологиялардан, гаджеттерди жана цивилизациянын бардык жетишкендиктеринен ажырагыс. Акыркы жылдары технологиянын өнүгүү темпи илимий фантастика жазуучуларынын дагы кыялына батып, ойлоп табылган жаңылыктар планетанын алыскы бурчтарына белгилүү болгондон да тезирээк кирип келди. Ошол эле учурда адамдар жаңы адаттан тыш күчтүү бир нерсени күтүшөт. Азыр маалымат чөйрөсүндө аралашпаган адамды элестетүү кыйын. Акыркы жылдары бул аймак укмуштуудай өнүгүп, күн сайын дээрлик таң калыштуу өнүгүүлөр, укмуштуу ачылыштар болуп жатат. Мобилдик байланыштын 5-мууну 4Gга караганда жогорку өткөрүүнү сунуш кылат. Бул файлдарды тезирээк өткөрүүгө жана жүктөөгө мүмкүнчүлүк берет жана байланыш туруктуу болот. Мындан ары 5G автоматташтырылган тутумдарга, роботторго, автономдуу унааларга көбүрөөк маалыматтарды топтоого жана өткөрүп берүүгө мүмкүнчүлүк жаратат. Бул нерселер интернетти өнүктүрүүгө жардам берет. Демек, интернет тармагынын сапатынын бир эле мезгилде секирүүсү менен жайылышы деп атасак болот. Биз азыр кыскача интернет тармагында болуп жаткан өзгөрүүлөргө байкоо салдык. Ар бирибиздин үйүбүздө жекече компьютерлер, ноутбуктар бар. Ал түзүлүштөр менен биз маалыматтарды бөлүшүп келебиз. Демек, ошол түзүлүштөрдөгү маалыматтардын коопсуздугу жөнүндө ойлонуп көрдүк беле? Бүгүнкү сабакта биз ушул суроолорго жооп издейбиз. Бүгүнкү сабактын темасы компьютердик вирустар жана антивирустук программалар. Сабактын максаты компьютердик вирустар жана антивирустук программалар боюнча теориядан алган билимиңерди бекемдөө, антивирустук программалардын түрлөрү жана аларды отургузуу боюнча иштеп көнүгөсүңөр. Эми бардыгыңыздарга эле вирус деген эмне деген суроо туулса керек. Вирус компьютерде башка программалык жабдыкка же файлга кирип, аларды зыянга учуратуу үчүн иштелип чыккан колдонуучуга белгисиз болгон компьютердик программа. Статистикага ылайык, ар бир 3-чү компьютер жылына бир жолу вируска кабылат. Вирус программасы контакт болгон программалык жабдыкка же файлга кирет. Ал көбүнчө компьютердик системаны зыянга учуратат, берилиштерди жоготот, бузат жана өзүн андан ары таратат. Кызыктуу маалыматка көңүлүңөрдү бурамын. Дүйнөдөгү эң чоң кыйраткыч вирус романтикалык I love you аталышында болгон. Же болбосо Love Letter аттуу аталыш менен белгилүү. Ушундай аталыштагы катар 2000-жылда Филиппинде тарай баштаган. Эч нерседен кабар жок колдонуучулар катты ачышкан. Катты ачаар менен вирус дароо копия жаратып башкаларга тарай баштаган. Ошентип I love you аттуу вирус 3 миллиондон ашуун компьютерди жабыркатып, 10-15 миллиард долларга дүйнөнү чыгымга алып келген. Love Letter аттуу вирус дүйнөдөгү эң чоң чыгым алып келген вирус катары Гиннестер китебине кирген. Балдар, көрдүңүздөрбү? Бул силер үчүн кызыктуу, же болбосо өзгөчө маалымат болду деп ойлоймун. Демек, балдар, ушунчалык таасирдүү иш-аракеттерди ким жасашы мүмкүн? Албетте, программисттер же хакерлер.
Башында хакерлер программалык камсыздоодогу мүчүлүштүктөрдү тез арада жарашыктуу жол менен оңдогон программисттер болушкан. Вирустар экономикага тийгизген таасиринде ар жыл сайын 1,5 триллион долларга чыгым алып келет экен. Бул өтө чоң сумма. Анда эмесе вирустун таралуу каналдарына көз жүгүртсөк. Вирус кадимки эле биз сабакта колдонуп жүргөн дискет, модем же байланыш тармагы боюнча башка компьютерлерден кирет. Эгер вирус кирген файл башка компьютердик системага жиберилсе же бул системага кайрылса, анда ал башка системага таралат. Кийинки жылдары улам миңдеген жаңы вирустар пайда болуп, айрымдары кеңири колдонулуучу программаларга кирип, бүткүл дүйнөгө таралат жана бир нече ай бою компьютерге жайгашып, анан капысынан таасир эте баштайт. Вирус компьютер тармактарынын интернеттин пайда болушу вирустун таралышын өзгөчө жеңилдетти. Компьютерге вирус жуккандыгынын белгилери. Программалар туура эмес иштей баштайт. Компьютер жай иштеп баштайт. Системанын жүктөлбөй калуусу. Файлдардын жана папкалардын жок болуп кетүүсү. Файлдардын көлөмүнүн өзгөрүүсү. Файлдардын саны өз алдынча көбөйүүсү. Оперативдүү эстин толушу. Экранга күтүлбөгөн билдирүүлөрдүн жана сүрөттөрдүн чыгышы. Күтүлбөгөн үндөрдүн чыгышы. Компьютердин катып же жай иштеши. Вирустан кантип сактанабыз? Өзүбүздүн компьютерлерге, ноутбуктарга антивирустук программа орнотуу. Компьютерди системалуу түрдө текшерип туруу. Антивирустун базасын жаңыртып туруу. Келген маалыматтарды текшерип анан ачуубуз керек. Word, Excel документтерин жүктөлүүсүнө чек коюу. Браузердеги жогорулатылган коопсуздук кызматын колдонуу. Маалыматтарды маал-маалы менен архивдеп туруу. Электрондук почтадан кыскартылып келген файлдарды ачпоо керек. Зарыл болсо, антивирустук программа менен текшерип туруп, ачууга болот. Эми бардыгыбыз вирус жөнүндө кеңири маалыматтарды алдык. Вирустардан алдын алуучу антивирустук программаларга көңүлүбүздү бурсак. Антивирустук программалардын 4 функциясы бар. Детектор программалар файлдарга белгилүү вирустардын жуккандыгын таба алат. Бул программалар компьютерде вирус бар же жок экендигин гана текшере алат. Тазалоо функциясы жок. Доктор программалар вирусту таап эле тим болбостон өчүрө алат. Бул вирус жуккан файлдарды тазалайт. Башкача айтканда, файлдарды баштапкы калыбына келтире алат. Ревизор программалар төмөнкүчө иштейт. Ал биринчи жолу ишке киришкенде компьютердеги файлдардын, папкалардын жайгашышын жаттап калат. Кийин ошол боюнча салыштырып, текшерип чыгат. Чыпка программалар маалыматтарды киргизүүдө файлдарды текшерип киргизет. Эгер вирус таап алса, дароо колдонуучуга билдирет. Эми бул жакта вирустардын алдын алуучу программаларга көз жүгүртсөк, азыркы учурда активдүү иштеген антивирустар турат. Дүйнөлүк аренада өтө белгилүү, кирешеси боюнча, колдонуу рейтинги боюнча жогору турган 4 антивирустук программалар. Каалаганын өзүбүздүн компьютерге отургузуп колдонсок болот. Бул жакта Kaspersky, ESET, Avast антивирусу жана Доктор Веб антивирустары турат. Урматтуу окуучулар, азыр биз антивирустук программаларды компьютерге кандай кылып орнотобуз? Мен сиздерге көрсөтүп бермекчимин. Урматтуу окуучулар, практикалык ишке көңүлүңөрдү бурам. Эң биринчиден биз компьютерге интернетти кошуп алабыз. Интернетти модем аркылуу же интернет кабели аркылуу кошуп алабыз. Андан соң компьютерге кайсы браузер менен интернетти колдонсок, ошол браузерге киребиз. Бүгүн мен
Google Chrome браузері менен көрсөтүп бермекчимин. Мынакей балдар, Google Chrome'го кирип, издөө бөлүмчөсүнө www.assetnote32.ru сайтына киребиз. Сайтка киргенде для дома деген бөлүм бар. Ал жерге киребиз. Бул жактан Asset'тин бир антивирусун тандап алабыз. Өзүбүзгө жаккан тандап, андан соң көчүрүү бөлүмүн басып, ушул антивирустук программаны көчүрүп баштайбыз. Көчүрүү баскычын басабыз. Эгерде бизде лицензия бар болсо, бизде лицензия бар дегенди тандап койсок болот. Мынакей балдар, бизге антивирустук программа көчүп жатат. Көчкөндүгүн кантип билүү үчүн жумушчу столдун мынакей асты жагында загрузка бөлүмүнө көчүп жатат. Мынакей бул жерден көрүп алсак болот. Андан соң бул программа көчкөндөн кийин эң негизгиси ушул программаны эми установка кылышыбыз керек. Ал үчүн биз программаны ачабыз. Ачкан соң кабыл алуу бөлүмүн басабыз. Андан загрузка болуп жатат. Загрузканы күтөбүз. Андан кийин лицензия тууралуу маалыматтардын баары чыгат. Аларды карап окусаңыздар болот. Эгерде бизде ключ бар болсо, бул жерге ключту жазабыз. Мынакей балдар, бул жакта загрузка болуп жатат. Биздин интернеттин ылдамдыгына жараша бул антивирустук программанын көчүшү дагы интернетке жараша болот балдар. Бул жерде да маалыматтарды толук окуп, шашпастан карап, анан установка кылсак болот балдар. Мына биздин Assetnote антивирусубуз компьютерибизге установка болуп жатат. Установка болгончо бир аз күтө турабыз. Установка 100% болгончо күтө турабыз. Мынакей балдар, установка бизге болду. Эми компьютерди кандай кылып вирустардан тазаласак болот? Антивирустук программанын жардамы менен. Ал үчүн Asset антивирусун ачабыз. Тазалоо бөлүмүн басып, обновленияны кылабыз. Обновление болду. Демек балдар, ушундай жол менен биз компьютерлерибизди вирустардан коопсуз кылып колдонсок болот экен. Көнүнкү сабакта колдонулган коопсуздук эрежелерине көңүлүңөрдү бурамын. Техникалык коопсуздук эрежелери. Кабинетте мугалимдин уруксатысыз компьютерлерди өчүрүп күйгүзүүгө болбойт. Компьютерлерди нымдан, суудан сакташыбыз керек. Компьютерди чаңдан сакта. Компьютерлер электрдик прибор. Ошондуктан электр розеткаларын жана компьютердин кабелдерин кармаба. Компьютерден 60-70 см аралыкта денеңди түз кармап олтуруп иште. Бузулган компьютерлерди иштетпе. Компьютерлер бузулса, тезинен мугалимге же атайын адиске кайрыл. Компьютерлердин мониторун колуң менен кармаба. Компьютердин астында көпкө отурба. Көзүңдү сакта. Сабактын аягында компьютерлерди өчүрүп, мугалимге өткөрүп бер. Жумушчу орундарын иретке келтир. Азыр мен сиздерге ушул антивирустук программаны отургузуп жаткандагы ар бир кадамдардын аткарылышын кыскача видео түрүндө жөнөтөмүн. Сиздер антивирустук программаны отургузуп жатып, эсиңиздерден чыгып кетсе, ушул видеодон карап аткарсаңыздар болот. Биринчи кадам — компьютерге интернет кабелин кошобуз. Интернет кошулган соң Google Chrome браузерине киребиз. Браузерге кирип, издөө бөлүмчөсүнө www.assetnote32.ru сайтына киребиз. Сайтка кирген соң для дома бөлүмүн тандайбыз. Ал жерден өзүбүзгө жаккан бир антивирустук программаны тандап алабыз.
Программаны тандаган соң көчүрүү баскычын басабыз. Компьютерге көчкөндөн кийин установка бөлүмүн басып, компьютерге установка кылып алсак болот. Балдар, бүгүнкү сабакта көптөгөн кызыктуу маалыматтарды алып жана антивирустук программаны отургузууну үйрөндүңөр деп ойлойм. Үйгө тапшырма балдар, өзүңөргө жаккан бир антивирустук программаны компьютерге отургузуп көргүлө жана кыскача видео жөнөткүлө. Саламатта калгыла балдар.